Кыргызстандын жол министрлери менен Казакстандын жол министри башчылары чогулмакчы болот. Анда Кыргызстандын жол министри Казакстанга барып, экөө жолугушат. Андан кыргызстандык мактанып калат дейт: «Мен жолдо иштегенден бери өтө байып кеттим, үйлөрүмдү көргөн болсоң, өтө таң каласың», — дейт. Анда казак: «Жүрчү үйүңө», — деп үйүнө барат. Үйүнө барганда кыргыздын үйүн көрүп, өтө таң калып: «Сен кантип байып жатасың?» — дейт. Анда кыргыз айтат экен: «Жол салабыз, жолдун 5 сантиметри бул жагынан, 5 сантиметр тигүнөн, 5 сантиметр жеп отуруп, ушундай байып кеттим», — дейт. Анда казак: «Андай болсо өтө жакшы экен, — дейт, — жүр анда, менин үйүмө бар», — дейт. Үйүнө барса, казактын үйү өтө чоң үй экен, анан кыргыздын үйүнөн да өтө чоң үй экен да. Анан кийин казактан сурайт экен кыргыздын министри: «Сен кантип байып жатасың?» — десе, «Жүр анда, мен сага көрсөтөйүн», — дейт экен. «Мына талааны көрдүңбү? Ушул жерден жол кетиш керек болчу», — дейт экен.